Инсан берүүсүнүн бул жолку каарманы жеке ишкер фермер Надырбек Токторов болмокчу. Ишкердин ийгилиги менен чогуу таанышабыз. Ишкерлик менен алектенип жок эле дегенде алып сатарлардын түйшүгүн башынан кечирбеген адамды ушул тапта табыш кыйын. Заман шартына ылайык соода жүргүзүп, тиричилигин өткөрүп ийгиликтерди багындырган инсандар көп. Агымбектин натыйжасында үлгү көрсөткөн жеке ишкер Надырбек Токторовдун фермасында 25тен ашуун сүт багытындагы уйлар багылып жатат. Кандай кыйынчылыктар жаралды? Бул ишкерликти баштаганым ошо 2 жыл болду. Эми кыйынчылык не 2 жыл болгону чыгаша менен жашадык. Азыр деле толук кирешеге кире элекпиз, дагы эле чыгашадабыз. Кудай буйруса, эми бүгүнкү күндө өзү менен өзү болуп калды. Буга чейин полностью өзүбүз каржылап турганбыз, чыгаша кылыпчы. Эми малдар бул эми туутка келди. Биринчи жолу туут, булар жаш малдар. Жаш кумажын да. Уже быйылдан кийин уже биз чыгашадан алыстайбыз деген ойдобуз да. Өзүбүз илгертен эле ушу малга жакын жүргөнбүз. Анан малды жакшы түшүнөбүз өзүбүз. Себеби атам Сайыздын кезинде ушундай малдар үстүнөн баягындай фермаларда бригад болуп иштеп жүргөн, анан өзү да мал карап жүргөн. Ошонун арасында эле чоңойгонбуз да биз. Анан кыргыздын баары эле мындай кичине эме болсо мал кылам дейт го. Ошондо биз деле ошо мал кылып, мал тартат экен да кыргыздычы. Тартып мал кылып, мал баксаң өзүңө да жакшы болот экен. Бир жагынан да көңүл ачык жүрөсүң, малың менен алек болуп. Анан экинчиден бизнес катары дагы иштетсе болот. Ошо азыр эми бизнес катарында иштеп атабыз. Кудай буйруса, сүт багытында иштеп атабыз. Жакшы, жаман эмес. Ферманы 2 жыл алдын түзүп, керектүү аппараттардын баарын алып келген учурда фермасында 4 кызматкер эмгектенип, 2 үй бүлө жашап жатат. Ишкерликти баштагандан бери чыгаша үстүндө жашап келсе, эми мынтип мээнеттин акыбетин көрүп жаткан учуру. Азыр эми акырындык менен кирешеге кирдик да, Кудай буйруса. Быйылкы мына жакынкы күндөрдө кирдик. Анан ушул ишкерликти баштоодо мисалы жергиликтүү бийликтен бир кандайдыр бир жардамдар, кол кабыштар болуп аттыбы? Жергиликтүү бийликтен фермерлик чарбаны ачып, мындай малдарды алып келип, анан бул асыл тукум болгондуктан эме акциону жок жер алганга жетиштим. Бүгүнкү күндө 10 гектар жер беришти. Азыр ошол жер менен той даярдап атабыз, Кудай буйруса. Чарбага заманбап аппараттарды атайын Туркия өлкөсүнөн буйрутма берип алып келген. Фермага тийиштүү жумуштардын баары аппараттар менен гана аткарылат. Атап айтсак, сан, тоют камдоо, бышыруу сыяктуу иштер кызматкерлер үчүн жеңил. Малдарды мындай бөлүп жасаганыбыз могу. Баягы даярка менен сааганга ыңгайлуу болот. Двойной даяркада баягы бир убакта 2-3 малды саап кетсе боло берет да. Бири-бирине помех бербейт. Ошон үчүн анан бул суу астында постоянно турат. Ол жерде поплавок менен мына илгерки Сайыздын кезинде да болгон, азыр эми башкачараак экен. Суу толгондо өзү токтоп калат. Ичкенде кайра толуп алат, ошентип өзүнүн постоянно бул жерде суу болот да. Ошол эми калган бүт баары условиялары жакшы. Күндүзгүсүндө эшикке чыгарабыз, күнү ысыгыраак болсо бир прогулка кылганча айланып, анан түшкүсүндө кайра киргизип, байлап кайра сайт. Кайра да чыгарып, кайра кечинде кайра киргизип, күнүнө 2 жолу, 3 жолу алып кирип турат бекачы. Анан бул жакта бул жер мынау радилка деп коебуз, мына жерде. Малдар төрөгөнгө бир күн, тууганга бир күн калганда бул жерге киргизебиз. Бул жерге? Бул жерде мал туйт. Андан туугандан кийин бияка киргизебиз. Андан кийин мындан бөлөк каналар, торпоктор кире турган каналар да. Ошол жактарда торпоктор турушат. Бул радилка, калгандары торпоктор. 3 бөлмөсү бар. Ар жерден баягы торпоктун жашына карап бөлүп коюп коебуз. Биз эми сүт багытында кылгандан кийин туугандан кийин эле 1 сааттын ичинде торпогун ажыратып алабыз. Анан торпокко сүттү өзүнүн режими менен, чене менен граммдап, эсептеп, күнүнө кошуп сүт беребиз челектеп. Дойка 2 малды 1 сайт. Bunu сатып алганбыз эмеден, Түркияныкы экен.
Бишкектен алып келип атайын иштеп азыр жакшы экен. Воздушный охлаждение экен. Баягы ысып кетпейт, жакшы иштейт экен. Ушу менен азыр малды сабап атабыз да. Эки малды бирдей сайт. Электрический, өзү электр энергия менен иштейт. Анан күнүнө канча литр сүт алып атасыздар? Азыр күнүндө мен 200 литрдин тегерегинде сүт алып атам азыр. 18 мал салып атат, ошондой торпоктордон ашканын ошончо сүт чыгып атат да. Анан бул атала пышырат, малдарга аталаны пышырып беребиз, торпокторго дагы беребиз. Бул пар менен пышырат, электрический. Бияктан суунун пары келтирип, пар аркылуу бияктагы аталаны 1,5 саатка жетпей 100 литр атала пышырып берет. Ушундай эмелерди малдарга беребиз да. Күнүнө 200 литрден ашын сүт алынып, атайын сүт комбинаттар алып кетет. 1 литр сүттү 24 сомдон дүң баада өткөрүшөт. Бул нарк фермер үчүн туруктуу. Чыгымдарды толук жаап, тойт камдаганга жетиштүү болот. Азырынча бул үйдө чыккан сүттөрдөн алайкы сүт дейби, ошол фирмага тапшырып атабыз. Ошо кайра иштеп чыгаруучу фирма экен. Өздөрү келип алып кетишет. 24 сомдон алат, актап нормально эле. Чыгымдарды жабат. Чыгымдарды жабат. Буякта 3 адам иштейт. Бир саанчы, бир старший малчы, бир жардамчысы болуп 3 адам иштейт. Үчөөнүн айлыгына кеңири жетет. Анча жем тойт. Ал жем жетпей калса, тойттарына акча жетип, кеңири жетип атат. Уйлардын баары Голштин Фриз тукумунда. Музоо кезинде ишкер Орусия өлкөсүнөн алып келген. Быйыл гана төлдө 14 жаңы музоосу бар. 25 баш уйлар. Уларды алып келгениме 2 жыл болоюн деп калды. 2 жыл жакын дай болуп калды. Ошо 25 азыр бүгүнкү торпоктор бар. 18-19 торпок бар. Фермер келечекте сүт багытындагы уйлардын санын көбөйтүп, ички рынокту толук камсыз кылсам дейт. Ферманын өзгөчөлүгү бааланып, атайын министрликтен асыл тукум статусу берилген. Бул артыкчылык менен каалаган жерди аукционсуз алса болот. Жеке ишкер дыйканчылык менен алектенип 4 гектар таштак жерди өздөштүрүүгө 7 жыл калган. Жердин ташын тазалап баштаганда айрым адамдар шылдыңдап кеткен учурда кездешкен. Мезгили келип жердин кыртышы оңдолуп, алгачкы түшүмүн былтыркы жылы Шабдалыдан алган. Жердин анан бул жерде эмнелерди эккенсиз, качан түшүмүн берет? Бул жер 3 гектар 92 сотик. Бул таштак айдоо жер болгон. Мындай өзүңөр ham көрүп турасыңар, таш көп дагычы. Анан суу жок бул жерде, кайракы жер өздөштүрүүгө алганмы, жалпы 7 жыл мөөнөт менен. Анан уже 7 жыл болуп калды. 3 жыл жерди жөн дарак экпей, жердин биринчи кыртышын даярдап. Багбанчылыктагы жумуштарды өз үй бүлөсү менен бүтүрүп 20 км тереңдиктен суу чыгарган. 4 гектар жерде алма, шабдалы жана башка мөмө жемиштер бар. Мындан өйдө жагы бүт алма азыр бул жагы. Ушул көчөттөрдү карап жүрөбүз. Уже кыйла чоңоюп калышты. Азыр күзгүсүндө кыркып бүт баарын кыскартып койгонбуз. Өздөрү бойлору бийик эле болгон эле кыскартып. Анан мындай шлангалар менен сугарабыз. Ушундай картаны 3кө бөлгөнбүз. Ана жерден бир бөлүнгөн. Тиги жактан да бир бөлүнгөн. Ошентип бөлүп суу насос менен чыгат бияктан. Жерден өз чыгарганбыз. Суудан жерден чыгарабыз. Жерден чыгарганбыз сууну. Бул жерде суу жок. Мындай лоток турат, бул жерде лоток турган менен бул Союздун кезинде болгон, булар өйдө жагын уже бузуп алып кетишкен жок. Келбей калган бияка суу. Бул келбей калганда бир 20 жылдан ашып кеткен. Ушул таштак жерди эмнеге айландырыпсыз да 7 жылда? 7 жылда жерге айлантырдык. Бул жерде таш көп болчу. Бул жерде айдатып, кайра айдатып ташын терип, кайра айдатып дагы терип, анан топурак саштап, көң таштап, ушинтип жерди кичине. Анан бул жерде көчөт тутуш өтө кыйын болуп, жылына 100дөн көчөт алмаштырып аттым ушул жерденчи. Жылында 100дөн куурап калат көчөттөрчү арасынан.
шабдоллар уже мөмөгө кирди. Былтыркы жылдары жакшы эле алдык. Уже мындай өзгө жетерлик алдык. Эми кийинки жылдан дагы көбөйүп атат. Жылдан жылга уже мөмөсү көбөйүп, анан мөмөсү дагы аябай жакшы болуп атат бу жер мындай шамалдуу бул жер да, жакшы жер. Анча-мынча оорусу көп түшө бербейт. Бирок ошентсе дагы баары дарылап турабыз. Дарылаганча мына дарыланганы билип турбайбы? Ушинтип дарылап, жыл сайын карап, мөмөлөр да чоң жакшы болуп атат. Надырбек Токторов көп жылдар бою айдоочулук кызматында аркалап 2006 жылдан тарта айдоочу коомдук бирикмесин түзгөн. Ошол жылдары ички жүк ташуу кызматтарын чет элдик айдоочулар ээлеп алган. Бул жагдай айрыкча түштүк регионунда катталып, массалык миграция агымын жараткан. 92-93 жылдан бери грузо перевозкада иштеп келгем. Эми мындайча айтканда ошол жылдар кыйын болуп, сайыс таркагандан кийин кыйынчылык болгон. Ошол маалда биз грузо автомобилдер менен алыс жактарга каттап, өзүм перевозчик болуп иштеп, 2000 жылдарга, 2006 жылдарга чейин өзүм иштеп келдим. 2006 жылдары мына Кыргызстандын мыйзамдары жакшы иштебей, көп мыйзамдар жөн эле уктап калганда, ошондон анан айдоочулардын укугу корголбой, ар жерде жумуссуз калып кетип, чет мамлекеттик айдоочулар Кыргызстанга басып, мындайча айтканда Тажикстандын, Кытайдын жана башка мына Түркиянын айдоочулары келип, ушу Кыргызстанда жумуш ордуларын ээлеп алып, биздин жергиликтүү элдер жумуссуз калып кеткенинен айдоочу коом ошонун негизинде түзүлүп калган да. Ошолду мен инициативатор болуп, өзүм атайын ушу элди уюштуруп, биз бирикпесек, биз менен эч ким эсептешпейт экен. Биз өзүбүздүн ишибизди өзүбүз талап кылбасак, биз үчүн эч ким күйбөйт деген максатта айдоочу коомдук бирикмесин түзгөнбүз. Ал 2006 жылы түзүлгөн. 2006-2007 жылдары биз ошо коомдун ишин алдыга жылдырыш үчүн өтө кыйынчылыктарды басып өткөнбүз. Биринчи түзүлгөндө коомчулукта түшүнүп туура эмес болуп, кээ бир түшүнбөстүктөр, бизнесмендер туура эмес түшүнүп, премьер-министр, президент, жогорку кеңештин депутаттары, министрге чейин ушинтип кайрууларды жасап, өзүбүздүн талаптарды, эски мыйзамдарды издеп таап, канткенде кантсек биз тең укуктуу болобуз. Башка мамлекеттик айдоочулар менен тең ата иштеше алабыз, кантип өз жумуш ордубузду алып калабыз деген нерселерди издеп таап, өзүбүздүн мыйзамдарды издеп таап. Учурда коомдук бирикме ийгиликтүү иш алып барып, мыйзам чегинде мамлекетке көмөк көрсөтүп жатат. Кытай жана Тажикстан өлкөсүнө кирген оор жүк ташуучу унааларды каттап, ар бир айдоочунун маалымат базасына киргизген. 95% биз кыргызстандыктар азыр бүгүнкү күндө өз жумуш ордубузду ээлеп турабыз да. Азыр мына өзүңүздөр билесиңер, 2008-2009-2010 жылдарга чейин Кыргызстандын жолдорунда Кытайлар басып кеткен, Кытайдын автоунаалары. Бүгүнкү күндө жок. Себеп неден жок болду? Ал өзүнөн өзү жоголгон жок. Ошол биздин коомдун өкмөткө коюп, талаптарды коюп, мыйзамдарды өзгөртүүлөрдү киргизип, соглашенияларга делегация болуп катышып жүрүп, ошонун негизинде биз туура иштетип мыйзамдарды, туура талаптарыбыз жетип, биздин талаптарыбыз ошо айткан жерге жетип, коюлган жерге коюлгандан кийин бул жумуштар иш үстүнө ачылуудагы бүгүнкү күндө мына кыргызстандык айдоочулар мына көзүңүздөр менен көрүп жүрөсүздөр. Баягы Кытайдын оор жүргөн Кытай автоунаалары, кытайлыктар жок болду. Өзүбүздүн эл иштеди. Мына квотаны кыскарттык, нормативтерди киргиздик, маршрутный линияларды тактадык, соглашениеде третий страна, одна страна деген жолдор бар. Ошолордун бүт баарын мыйзамга тактап келдик дагы, ким кайсы жол менен жүрүш керек, ким кайсы мамлекетке кире алат, кайсы мамлекет аркылуу кире алат. Ошол нерселердин бүт баарын тактап, мыйзамдаштырып, бүгүнкү күндө өкмөттүн өкүлдөрү ошол талаптар менен иштеп, мына бүгүн биз жумуш ордун ээлеп отурабыз. Мына андан тышкары Кытай мамлекети менен келишим түзүлгөндө кытайлыктар Кыргызстанга, Кыргызстан кытайлыкка киргенге соглашение түзүлгөн. Бирок бизди границадан эле кайтарып келген да булар.
алардын границасына 3 километр киребиз дагы. Алар биздин Борбор шаар Бишкекке чейин, же болбосо Ош шаарынын ар областтарына чейин каттап келген. Бул мыйзам бузуу болгон. Ошондо биз айдоочулар талап койдук. Давайте, эгерде сиздер ошо биздин Кыргызстандын Ош шаарына чейин келе турган болсо, бизге Кашкарга чейин жол бергиле. Эки мамлекет тең укуктуу болуш керек деп ошо талап. Же болбосо кытайлыктар Эркештандан кайтсын. Ошо границадан биз да 3 километр берели, алар да 3 километр берип атат деген талапты койгондо, анан бизге Кашкарга чейин жол берди. Себеби Кашкарга бергенде ал жер рынок. Ошол жерден жүктүн орду. Ошол жерден жүктү биз конкуренциянын эсебинен уже биз кыргызстандыктар 80-90-95% биз кыргызстандыктар конкуренциянын эсебинен утуп алдык. Анан соглашенияларга да катышып, делегацияга да кирип калдык. Ошентип бара барып биз оңолуп бүгүнкү күндө Кыргызстан, айрыкча айтканда Ош областтык айдоочулардын жүк ташуу боюнча мындай айтканда мыйзамдуу жана ийгиликтүү иштеп атабыз, Кудай буйруса. Коомдук бийликте бизде азыр бүгүнкү күндө 1000 тегерегиндеги айдоочулар бар. Айрыкча Кытай менен иштешебиз биз. Бүт баардыгы бүгүнкү күндө ушул жерге келишет, ушул жерден баардыгы мына офис менен тыгыз байланышта иштешет. Ар кандай маселелер болсо бизге келип айтып турат. Мисалы мына кечээ эле мына коронавирус чыкты. Ошондо мисалы ичкерде калып кеткен айдоочулар боюнча маалымат керек болсо, мына биз мына ушул жерде бүт баарды бизде регистрацияда турат да, канча машина ичкерде, канча машина. Ошону биз өкмөткө мындай жеңилдик болот, өкмөткө дагы мына оңой эле мындай айтып бердик. Даже фамилиялары менен бергенге бизде шарт бар да. Жекешкердин айтымында мамлекет иштейм деген адамга болгон шарттарды түзүп жеңилдик берген, бирок ошол учурда да иш жок деп жүргөн жарандарга өзүнүн кеңешин айтат. Айтканда иштейм десе иш көп. Мисалы Кыргызстанда иш жок дейт да адамдар. Эми өкмөт жагынан жардам бербейт дейт. Жок, берет. Эгерде ал адам өзү аракет кылса. Эгерде ошол действительно мен чарба же болсо айрыкча айыл чарба жагынан жардам катуу болуп атат да. Эгерде мен иштейм деп аракет кылып аткан болсо ал адам, мен ушинтип ойлойм да. Эгер өзү проект түзгөн болсо, даярдасам мен мындай проектти сөөгүн, хоть ада эчтеке болбосун. Хоть даярдап, мына менин жерим бар. Мисалы бар да жери. Же болбосо көп жерлери бар адамдар жөн эле жатат, иштетпей. Мына жерин иштетем. Мен ушул жерге бак дегем. Мисалы да эң жөнөкөйүн айтайын. Мейли чарбага акча кетсин, мал алганга акча кетсин. Эң жөнөкөй эле бак дегем десин. Жок дегенде үлүш жерлерге уруксат берген. Мен ушул жерге Карлыковый көчөттөр келип атат. Быйыл эксе быйыл мөмө берет. Гана ошондойлор көбөйүп экспертке чыгарса жакшы болбойбу? Мына эң жөнөкөй быйыл эксе быйыл түшүм бере турам. Ошол көчөткө банктан эгерде жерин көрсөтүп, мен ушул жерге көчөт дегенде проекттин даярдаса, айыл банк 7%-тен акча берет. Керек болсо сенин мөмөң киргиче 2 жыл тийбейм акчаңа. 2 жылдан кийин төлөштү баштайсың деген шарттары бар. Болгону ошону иштеткен адам. Биз ошо деңгээлге гана ылайлык экенбиз Кыргызстан. Бул дагы жакшы нерсе. Бирок эми өзүбүздүн мамлекетке ылайлык, өзүбүздүн уровеньге, өзүбүздүн деңгээлге бул жакшы нерсе да. Ушу менен өнүгүп жетелеп кетсе болот ишин. Ошол иштейм дегендерге иш бар. Мына мисалы мен бакты кылдым, бирок өтө татаал жерге жасадым. Кыйынчылык болду. Өтө кыйынчылык менен көчөтү тутуп кетиш өтө татаал болду. Күнүнө наристе карагандай карадык. Ошентип жүрүп, мына кичине көчөттөрдү тутуп көзүмө көрүп, менде үмүт жакшы да азыр. Кудай буйруса, мындан буяка мен ошол жерден чоң үмүт кылам. Ошол жердин үзүрүн көрөм деген үмүттө, чоң үмүттө турам да. Ошол анан мал чарбаны деле кылса болот. 4 малдан баштаса болот экен жумушту. Мисалы банк берет экен, мына менин үйүмдө сарайым бар. Надырбек Токторов эмгектенүүнүн арты менен бир катар сыйлыктарга татыган. 2018-жылы премьер-министрдин ыраазычылык баракчасына ээ болуп, көптөгөн облустук сыйлыктарга жеткен. Ушундай тартипте иштеп атабыз. Азыр бүгүнкү күндө ошо жакшы, Кудай буйруса.
Эми жетишкенде кандай? Ушул жалпы эл менен иштеп атканда жетишкендер аябай көп. Мисалы мен өзүмдү ойлойм, айдоочулар үчүн аябай жакшы иштер бүттү. Мен ойлогон максатыма жеттим. Мен ушул 2006 жылы мен ушуну ишке ашырам. Ушундай иштер болот деген максат менен баштаганмын. Мына арадан мисалы 15 жылдан ашык жыл өтүп атат, туурабы? 15 жыл дейли. 15 жылдын ичинде биз ошол койгон максаттын үстүнө жеттик да. Буга чейин өтө кыйынчылыктар болгон. Түшүнбөстүк болгон. Даже бизди каматканга чейин апарган. Бирок ошол түйшүктөрдүн баарын баштан өткөрүп келип биз жеңип чыктык. Мен ойлойм. Мен бүгүнкү күнү ушу жумушумду токтотуп, эгер жумуштан кетип башка бирөөгө өткөрүп ушу жумушту оймасам, мен результатка чыктым, ишим аткарылды деген максатта чыгып кеткенге да даярдыкка келдим да мен уже. Ишеним, аракет жана адал эмгек ийгилик алып келээрин жеке ишкер өз тажрыйбасынан улам билет.